Элдик ооз-2 адабияттын мурасы болгон Манас үчүлтүгүнүн эң драмалуу, эң трагедиялуу учуру Баатыр Манас өлгөндөн кийин Канекейдин кара кийип, караламан калк кан жутуп турган кезин чагылдыруу. Ошол мезгилдин катаал картинкасын ачып берүүдө Манастын улуу Семетей драмалык спектаклинде элдин ыркын кетирген ички душмандар, тышкы кол салууларга каршы күрөшүү ачык чагылдырылган. Бүгүн биздин Борбор каласындагы көрүүчүлөрүбүз көрүп, биз тартуулаган белегибизди кабыл алып, элибиз өздөрү айтат го сынын. Бирок биз колубуздан келген бүт күчүбүздү, болгон чыгармачылыгыбызды тартуулап келдик. Манастын улуу Семетей драмасы кыргыз эли эгемендүүлүк алган жылдардан тарта Кыргыз улуттук академиялык драма театрында үзгүлтүксүз көрсөтүлүп келүүдө. Бул сапарда Ысык Көл облустук музыкалык драма театрынын актерлору спектакль аркылуу элдин патриоттук бийик рухун көтөрүүдө, өз алдынча мамлекет болуунун маани маңызын түшүндүрүүдө өзгөчө чоң ордун көрсөттү. Эгемен Кыргызстандын түптөөчүлөрүнөн бери, анын символдорунун актарларынан бери Жалил агабыздын чыгармачылыгына, Жалил агабыздын 90 жылдык баракесине катышып, майрамга айландырып атабыз. Ылайым журтубуз үчүн канын азык каржырген казык кылып, күнүтөн иштиндеп өлбөс өчпөс тамга менен өмүрүн келечекте бизге муунга өрнөк кылып таштап кеткен инсандарыбызды эскерүү биз үчүн сыймыш болушубуз керек. Бакай, Чыйырды, Сарытас, Бактөөлөт драмада журт намысын сактаган каармандар. Ушулар эл куту болуп Семетейге акыл айтып жол көрсөтүшөт. Алардын максаты Манастын чачылган хандыгын калыбына келтирүү, ата журтту бөтөндөргө бастырбоо эле. Ошол Манастын улуу Семетей спектаклинде Чыйырдын образы. Эми ал образды мен кыргызмын деген бар эле жатка билет болуш керек. Манастын энеси, Семетейдин чоң энеси. Менин каарманым бул Абыке көбөш, Чыйбыт Кочкор деп ал тарам деп айтылат эмеспи? Азыркы өсүп келаткан муундарга көп сабагы бар, көп айта турган таалим тарбиясы бар. Бул спектакль общем негизгиси азыркы заман талабына ылайыктуу деп айтса болот. Жалил Садыковдун Манас үчүлтүгүнө кайрылышы үчүлтүктүн 2 бөлүмү Семетейден башталат. Манастын улуу Семетей драмасы 1982 жылы жазылган. Драматург катары биздин театр искусствобуздун өнүгүшүнө чоң эмгек сиңирген, этаптык чыгармаларды жаратты. Мына эпикалык чыгармалар Манас эпосу боюнча Ормон хан, Шабдан Баатыр, Бабур жөнүндө, Ак мөөр жөнүндө, Тоголок молдо жөнүндө айтор бир топ тарыхты тирилтти да бул киши. Жалил Садыков Манас үчүлтүгүнүн драмалык вариантын жаратуу менен Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты болгон акын драматург, гимндин автору, коомдук ишмер Жалил Садыков быйыл тирүү болгондо 90 жашка чыкмак. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.